Ал шайлыгы жакын калганда далай партиялар дал бастай, ак тезегин кургатпай, айылга көп көп катташып борборда тынчып ал жатпай. Анан сахнага чыгышып өмүрү мында келбеген артисттер дагы зарга акшайт. Демейден ошол депутаттар алып келип артисттин эмнеге бекер сайратпайт. Шайланып мандат алган соң шаарды көстөй сайгактайт. Эшеги суудан өткөн соң эрин алып жайгактайт. Ошон үчүн айтарым ой, ойлонуп добуш бергиле. Ошон үчүн айтарым ойлонуп добуш бергиле. Шайлоодо шайланып кеткендер эми 5 жыл бою карматпайт. А менин саясат менен ишим жок, садык деп келдим диерге. Айтышка кылган эмгеги анык деп келдим диерге. Партияга эмес эл кырдап чыгам деп келдим диерге. Омукандын баласы улан деп келдим диерге. Таласка конок агайын колот деп келдим диерге. Элге сиңген эмгеги болот деп келдим диерге. Келгенден кийин албетте ырарнайын силерге. Менин айланайын келген эл, кери тедемдери карата, бул кечени көргөн эл, кээде силерге келишип колдо барын беришип, кээ бирөөлөр алдашып, кээ бирөөлөр сайрашып, кээ бирөөлөр албетте келечекти жайлашып, 100 сом берип жаткандар, силерди 100 эсең арзан саткандар, 50 сом берип жаткандар, 2 эсең арзан саткандар. Бирок мен айтайын бир нерсе, мейли шайлоодо барып берүүчү добушуңардын жанагы ставкасы 1000 болсун. Мейли балким 1000 болот. Бирок 1000 сомду бөлүп карасак, 5 жылдын ичин санасак, туптуура 1825 күн болот. Ошончо күндү 1000 сомго бөлсөк, туура 50 тыйындан 1 болот. О, калкым, 50 тыйынга сатылган негизи ширингеден башка ким болот? Ошон үчүн мен айтарым, эл жегенин шайлаба, эл дегенин шайланар. Кулкум дегенин шайлаба, журтум дегенин шайланар. Алкым дегенин шайлаба, калкым дегенин шайланар. Демократиялуу өлкөнү жемократия кылып албаңар. Эми бакындай берсең акындын баягысы баягы, кечегиси кечеги, кеч кечегин силерге биз какылдай берип метели. А бирок мен толтура партияларга айтарым, жүрөгү согу элдесин, мендебей жалаң сендесин, чалкалап жатпай креслодо калк үчүн иштеп пердесин, ынтымак канагаттасын ырыстуу кыргызы жергесин. 14 партия келип элди 14 жарып бөлбөсүн. Ынтымак сурайм Кудайдан, сурабайм делең өңгөсүн. Анткени ынтымак болсоң ынтымак акындардан ыр чыгат, ынтымагы жок элдин ортосунда чыр чыгат. Чыр чыккандардан не керек, өлкөдө жашайлычы тынчырак. Тынчырак болсоң албетте жыл сайын болбойт ынкылап. Жанагы тегирмендин чоң парасы эгерде жалгыз жатса бул кайга, жалгыз жаткан ошол таш жалпайт албайт куурайда. 2 таш эгер бириксе талкан кылат буудайда. Дал ошонун сыңары көрсө күч бирдикте турбайба. Демек ынкылап ырыныр дабай, ынтымак ырыныр дайда. Айладайын калайын, жанагы бир эле мыктын айынан кээде 1 така кыйшык кагылат. 1 таканын айынан 1 аргымак чалынат. 1 аргымактын айынан 1 эрдин башын алынат. 1 эле эрдин айынан кээде бүтүн эл жоого багынат. Андыктан түз кагылган мык окшоп, өнүгүш үчүн өлкөбүз түз жашайлычын арылбак. Бири бирибиздин жүрөктө ар намыс менен даарылап, эмиң айланайын келген эл, эртеден бери отуруп эң сонун кече көргөн эл, бакылдай бербей кебимдин ырымдын ушул этеге, сахнаны кечкен элебей ушуну менен кетип
etende aman bolsun kırıp dileyim Kırgıstım şunun mekene yemi çalpınarga dilerim basar yolunar geng olsun tapkanın arı silerdin adalır ıstı cem olsun aşkanın arı silerdin aşuğusu büyük bel olsun albette manday usta kalagan ak kalpa kırgız el olsun akındardın tilegen ağayın elge dem olsun esen aman cürgünü yerdi ömür sürgülü mından arkı baktın arala to menen teng olsun.